Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тыштыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Одо мен Мээрим Асаналы. Биометрика тапшырдык. Себеби биометрика тапшырганыбыздын парламенттик шайлоого катышуу үчүн и мамлекеттин гражданы болуш үчүн. Мен башта шайлоо участогуна келгенде баш алман болуп тиги фамилияларыбызды таппай калчубуз. Эми бир единый реестр түзүп атат деп угуп атабыз. Эми мындан ары андай болбойт деп үмүт кылып атабыз. Мен биометрический данные бере элекмин, шайлоого жакын берем. Мага шайлоо өтүшүн процесси абдан кызык болуп жатат. Анткени мен биринчи жолу катышып, анан дагы шайлоо процесси жаңы технологиялардын жардамы менен өтөт деп жатат. Ошон үчүн мага абдан кызык. Мен бул системанын кирип жатышына кабатырланып жатам. Анткени Россияда деле ушундай система өнүгүп жатканына карабастан, ар кандай маалыматтар сыртка чыгып кызыктар адамдардын колуна түшүп аны терс жолдорго пайдаланып жаткандарын билебиз. Албетте тапшырдым. Негизи бул Кыргызстан Жогорку Кеңеши бул ушул законду кабыл алып койуптур. Уккан боюнча Аргентинада 100% элдери биометрикалык данныйларын тапшырып кылмыштын баары 100% бетке чыгыптыр да. Мен биометрический регистрацияны обязательно кылып койгонуна каршымын. Анткени ар ким ар кандай болуп сдавать эте албай калат. Голосовать эте аткан правадан лишать этип койгон мыйзамсыз. Кайталап добуш бердиртүү, өлүк жандар, бюллетендерди кабаттап урнага салуу. Мындай ыкмалар айрым саясий партиялардын же талапкерлердин шайлоонун жыйынтыгын бурмалоо жолу менен бийликке келүү ыкмасы болгон. Ал тургай добуш берүүнүн жыйынтыктары оңдолуп жазылган учурлар катталчу. Андыктан шайлоонун жыйынтыгына ишенбөө жана бийликтин кадамдарына нааразычылык буга чейинки эки жолку революциянын башкы себептери болгон. Действительно осознали, что фактически мы не можем контролировать действия участков. Чынында эле биз участкалык комиссиялардын ишмердүүлүгүн толук көзөмөлдөй албай турганыбызды моюнгалабыз. Айрым учурда участкалык комиссия мүчөлөрү өздөрүнүн адистигинин төмөндүгүнөн же башка себептерден улам айрым талапкерлер же партиялар менен өз ара келишип алган учурлар кездешчү. 2012-жылкы шайлоодо биз айрым ыплас шайлоо технологияларын колдонууга даярдуу. Кайталап добуш бердиртүү башка бирөөнүн ордуна добуш бердиртүү болгонун өз көзүбүз менен көргөнбүз. Албетте атуулдар мындай көрүнүшкө нааразы болушкан. Мындай көрүнүштөр өз мезгилинде шайланган бийликтин сапатына жана алардын кабыл алган чечимдеринин сапатына өз таасирин тийгизген. Ошондо улуттук кеңештин отурумунда шайлоодо добуш берүү ачык жана адилет өткөрүү маселеси коюлган. Заседание национального совета, что выборы должны проходить честно. Открыто. Дейт борбордук шайлоо комиссиясынын төрага орун басары Гүлнара Журабаева. Шайлоочулардын манжасынан изин алуу, шайлоо урналарына бюллетендерди автоматтык түрдө саноого жана тез жазууга видео көзөмөл орнотуу. Биринчи жолу заманбап технологиянын жетишкендиктери үстүбүздөгү жылдын 17 майында өткөрүлгөн жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоодо колдонулган. Машинага көбүрөөк ишенем, анткени учурда заманбап жабдуулар колдонулат. Машина адамдарга караганда добуштарды тез жана сапаттуу санайт. Дейт жаңы ыкма менен биринчи жолу добуш берген Петропавловка айылынын тургуну Надежда Кондратенко. Учурда 2,5 миллионго жакын маалымат топтолгон. Алардын 2,400,000 борбордук системага сакталып, алдын ала текшерүүдөн өткөрүлдү. Анын жыйынтыгы боюнча 190,000 маалымат бири-бирин кайталагандыгы такталып жокко чыгарылды. Ошондой эле тизмелерди жарандык каттоо актысындагы маалыматтар менен салыштырган учурда БШКнын реестринде 100,000 ашык каза болгон адамдардын тизмеси бар экендиги ачыкка чыкты. Тизмелерин илип берип көрүп койсок, жанагы шайлоого катышам деген саясий партиялардагы мурункудай болбой калат экен. Мен үгүт иштерин жүргүзүп ар бир адам менен иштейин деп иштеп калышат. Атайын окууларды кылып, адистерди алып, мынандай кылсаңар, мынандай кылып бусасыңар
карусельді мұнанды өткөсет дегендердің барытын жоққа шығады. Дейт премьер-министр Темир Сариев. Бүгінгі күнді 800-ден ашуын биометрикалық малыматтарды топтоу борборлору иш алып баруда. Жарандардың биометрикалық малыматтарын топтоу жараяны өткен жылдың күзінде башталған. Специально выбрал свободное время, пришел, чтобы пройти. Атайын бош уақытымды таап, өзімдің биометрикалық малыматымды тапсырғаны келдім. Мен мұйзамды сейлаған адаммын. Біздің мамлекетімізде қандай мұйзамдар шығарылса, мен аның барын атқарып келем. Дейт Бишкек тұрғыны Шарбек Бекболеев. Биометрикалық малыматтың тапшыру менен жарандар алдыдағы парламенттік шайлоғы доуш бери укугуна ээ болушат. Ал эми өз малыматтарын тапшырбаган жарандар автоматтык түрдө шайлоочулардын тизмесинен түшүп калат. Мыйзамга мындай оңдолорго мамлекет башчысы ушул жылдын апрель айында кол койгон. Бул норма өлкө жарандарынын баарына, анын ичинде чет мамлекеттерде жүргөн жарандарыбызга да тиешелүү. У тех граждан, которые находятся за пределами, мы должны собрать. Өлкө сыртында жүргөн жарандарыбызда биометрикалык маалыматтарын алышыбыз керек. Биз маалыматтарды чогултуу борборлорун Ош жана Бишкек аба майданынын кирүү жана чыгуу аянтчаларында ачтык. Биз ушундай жол менен мекенине жылына бир жолу келип кеткен жарандарыбыздын маалыматтарын топтоп жатабыз. Один раз пересекает нашу границу один раз в год, они будут зачислены в нашу копилку. Деди биринчи вице-премьер-министр Таербек Сарпашев. Шайлоого 2 айга жетпеген убакыт калды. БШКнын маалыматы боюнча өлкөдө добуш берүүгө катышуу укугуна ээ болгон жарандардын саны 3 миллион 700 миң адамды түзөт. Бүгүнкү күндө биометрикалык маалыматтарын кыргызстандыктардын 70%га жакыны гана тапшырган. Демек иш жүзүндө 1 миллионго жакын адам шайлоого катыша албай калышы мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө шайлоочулардын тизмесинен башка биометрика боюнча мыйзамдын өзү легитимдүү деген маселе талаш тартышка түшүүдө. Бир катар укук коргоочулардын пикири боюнча биометрикалык маалыматтарды мажбурлоо менен топтоонун өзү мыйзамдагы негизги кемчиликтердин бири болуп эсептелет. Ал эми Конституциялык палатанын судьясы Клара Соронкулова биометрикалык маалыматтарды топтоо баш мыйзамга каршы келери жана бул жарандардын коопсуздугуна коркунуч жаратарын айтып чыккан эле. В ходе подготовки данного дела на меня не... Мен өз кезегинде биометрикалық маалыматтар бойынша мыйзамдын Конституцияға шайкештігін қарап жатқан мезгілде Конституциялық палатаның төрағасы Мухамбет Касымалиев тарауынан бірнеше қысымдар болды. Ал мыйзамдын Конституцияға шайкеш деп табылышына өтө қызықтар эле. Ошондуктан бул ишке көз карандысыз эксперттин тартылышына тоскоолдуктар жасады. Ошого карабастан мен Москвадан көз карандысыз экспертти чакырганмын. Ал эксперт биометрикалық маалыматтар жөнүндөгү мыйзам Конституцияға шайкеш келбей деген бүтүмүн чыгарган. Мен мыйзамдын Конституцияга шайкеш келбестиги боюнча чечимдин долбоорун даярдаганмын. Дал ушул себептен турага мени жок кылууну жана жумуштан четтетүүнү чечти. Деди Конституциялык палатанын мурдагы судьясы Клара Соронкулова. Жогорку кеңеш өзүнүн кезексиз жыйынында Клара Соронкулованы Конституциялык палатанын судьясы кызматынан бошотту. Судьянын мөөнөтүнөн мурда кызматтан бошотулган Арнамыз фракциянын лидери Феликс Кулов судья катары ал өзүнүн жеке позициясын айтпаш керек эле деп чечмеле биометрика жөнүндөгү мыйзамда Конституцияга карата эч кандай карама-каршылыктар жок деп ишендирди. Бирок саясаттануучулар биометрика жөнүндөгү мыйзамдын легитимдүүлүгү жөнүндөгү маселе көзүндө кайрадан күн темасы болушу мүмкүн деп айтышууда. Самой биометрике не вижу особых рисков для... Күзүндөгү парламенттик шайлоону өткөрүүдө биометрикадан эч кандай деле өзгөчө толу келдикти көргөн жокмун. Шайлоону башталышына чейин биометрикалык маалыматын тапшырбаган көптөгөн жарандар сөзсүз болот. Ошондуктан биз шайлоого катыша албай калдык. Добуш берүү укугубуздан ажыратышты деген жана башка маселелер пайда болот. Мына ошондо биометрика жөнүндөгү мыйзамдын Конституцияга шайкештиги же шайкеш эместиги маселеси дагы күн тәртибине коюлат. Законно, конституционно, неконституционно, она вновь может встать на повестку дня. Дейт саясаттануучу Алмазбек Ахматалиев. Бүгүнкү күндө ошол алынган биометрикалык маалыматтардын сакталуу коопсуздугуна байланышкан маселелер чыгууда. Кыргызстандыктар дал ушул себептер улан каттоодон өтүүдөн кооптонушууда. Ни один из наших чиновников, к сожалению, до сих пор не дал гарантии того, что это биометрика. Биздин чиновниктердин бири да бул биометрикалык маалыматтар тиешелүү жерде сакталарына жана колдонуларына кепилдик бере албайт. Кайсы бир мамлекеттик орган алардын сакталышына
жана жана туура колдонушуна толук жоопкерчиликти алат. Азыркыга чейин мен биздин өлкөнүн жараны катары ишенбей турам. Алар кайда сакталат? Бул суроого мамлекет али жооп бере элек. Мне пока государство не дало никакого убедительного ответа на этот вопрос. Дейт Акматалиев. Шопоков шаарындагы биометрикалык маалыматтар сакталган флешканын жоголушу менен жарандардын ишенбөөчүлүгү күчөдү. Эксперттер мындай көрүнүш өлкөнүн маалымат коопсуздугуна коркунуч келтиренин айтышты. Кээбирлери мына флешка жоголду, эми бул маалыматтар сатылат деп айтышууда. Элдер бул өзгөчө флешка экендигин түшүнө беришпейт. Бул ичинде программасы орнотулган маалыматтын коопсуздугун камсыздоочу атайын аппараттуу экен. Ал ошол замат жарандардын өздүк маалыматтарын бармак издерин чечмелей баштайт. Манжай издери системада график сүрөт түрүндө эмес, санарептик код түрүндө берилген. Бул санарептик кодду маалыматтардын атайын иштеп чыгуу борборунда гана чечмелөөгө болот. Ал жердин өзүнүн коопсуздук чаралары бар. Свои меры безопасности. Деп түшүндүрдү БШКнын төрагасынын орун басары Гүлнара Журабаева. Ошол эле мезгилде өкмөт Кыргызстандын жарандары биометрикалык маалыматтар өкмөткө таандык атайын серверде сакталып, анын колдонууга белгилүү адамдардын гана мүмкүндүгү болорун айтып, маалыматтын коопсуздугуна жөндө тынчсызданууга негиз жок деп ишендирүүдө. Потом очень часто граждане думают, что көпчүлүгү ГКНБ же милиция кызматкерлери бул маалымат базаларын казып, өзүнө керектүү маалыматтарды алышы мүмкүн деп айтышууда. Чындыгында андай эмес. Мамлекеттик каттоо кызматынын иш аракетине карата атайын мыйзам актысы кабыл алмайын. Мындай органдарга биометрикалык маалыматтарды колдонууга эч кандай уруксат берилбейт. Ал эми келечекте кайсыл бир кылмыш орун алган жерде кайсыл бир манжа издери табылса, ал манжа издери дал ушул биометрикалык маалыматтар сакталган жакка жөнөтүлөт. Бул манжалардын өздүгүн тактоо максатында ишке ашырылат. Тартип сактоо органдары бул маалыматтардын базасын колдонулат деген туура эмес. Бул маалымат базасы мамлекеттик каттоо кызматында сакталат. Алар бул маалымат базанын кармоочулары болуп эсептелишет. Албетте, ал базаны башка тарапка берип жиберишпейт. Биометрикалык маалыматтарды кимдир бирөөгө берүүгө негиз берген нормативдик акты жок. Данных из именно биометрических данных из этой базы кому-либо. Деп кошумчалады Журабаева. Ошол эле мезгилде мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрү биометрикалык маалыматтарды тапшырууну, келечекте ар бир жарандын социалдык тейлөө кызматтарын алуусун жөнөкөйлөштүрүп, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзөрүн айтышты. Принцип единого окна плюс минимизация бюрократии. Мына бирдиктүү реестр принципи. Бул биринчиден бюрократияны минималдаштыруу, ал эми экинчиден таза шайлоо жүргүзүү, үчүнчүдөн мамлекеттин кагаз иштерине болгон чыгымын азайтуу. Минимизация затрат на бумажные такие носители и так далее. Деди Алибек Смагулов. Сентябрга карата өкмөт шайлоочулардын толук базасын алууну көздөп жатышат. Бирок бул үмүттүн акталышы азырынча күмөн, анткени алдыда саналуу гана күндөр калды. Маалыматтарды жыйноо башталгандан бери, башкача айтканда, 1 жыл бою биометрикалык маалыматтарын тапшыргандардын саны болгону 2,700,000 адамды түздү. Эксперттер калган 1,000,000 ашык кыргызстандыктар бир айдын ичинде өз активдүүлүгүн көрсөтөрүнө ишене беришпейт. Ушундан улам биометрика долбоорунун ийгилиги коркунучка кептелүүдө. Себеби шайлоочулардын 100% катышуусун камсыздаганда гана таза шайлоо өткөрүүгө болот. Материалды атайын IWPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.